Ар бир санаа саны, баягы айткандай эле, плюс да, анан минус да болуп бөлүнөт да. Плюс деген бул ак карышкыр, минус деген бул кара карышкыр. Эртең менен турганда эле, мисалы үчүн, сиз өзүңүздүн состоянияңызды билесиз да, кандай настроение деп койсок дагы болот да. Кандай настроение менен турдуңуз? Оң жагыңыз менен турдуңузбу же сол жагыңыз менен турдуңузбу? Это бул ар бир адам өзү чечет. Кудайым бизге ар бир күндү, ар бир энергияны берет, туурабы? Берген энергияны кайсы жакка колдонобуз, бул биз өзүбүз чечебиз. Эгерде эртең менен турганда эле аффирмациялар менен турсак, эртең менен турганда эле позитив менен турсак, эртең менен турганда эле жакшы сөздөрдү айтып, өзүбүзгө дух бере турган сөздөр менен турсак, бул биз өзүбүздү тандап атабыз. Выбор за нами да всегдачы. Өзүбүздүн жакшы, оң карышкырды тандайбыз дагы, позитив менен баардык бир берилген күн позитив менен өтөт. Эгерде эртең менен турганда эле ныть этип, бир нерсеге капа болуп, анан кечээ ушундай болуп калды эле деп, кечээги күндү дагы эстеп, ушундай болуп тура турган болсок, биз терс карышкырды тандадык да, кара карышкырдычы. И ошол күнүбүз эртеден кечке чейин ошол состоянияда өтүшү мүмкүн да. Обедте оңдоп кетсе болобу анча? Ар бир адам ар бир секундта оңдоп кетсек болот өзүбүздүчү. Оозубуздан сөз чыгып атканда эле, эгерде биз негатив сүйлөп аткан болсом, өзүмдү тутуп туруп, ошол жерде токтоймун. Глубокий вдох выдох менен жакшы, өзүңдүн сөзүңдү байкап туруп, жакшы жака өзгөрсөң болот. Ооба, минусун айтып берейин. Эки деген энергия кара карышкырда болсо, кандай жактары болот? Бир сунуш айтканда, экилерден сразу ответ күтпөй эле коюң да. Себеби ал да ал ойлонуп, сар эсеп кылып, анализ кылып, анан жооп бере турган энергия да. Таң калып калдыңыз, түшүндүңүзбү? Экилерге кандай сунуш берет элем? Менин атым Назира, сюцай мастеримин. Былтыр май айында 11-потокто сюцай мектебини бүтүп келгенмин. Азыркы учурда Москва шаарында жашайм. Менин санаа саным, туулган күнүм 20сы, 20-май. Экилерге кирет сюцай боюнча. Эки деген энергияны алып жүргөн адаммын. Чыныгы дипломаттар болот, тубаса эзотериктер, тубаса психологдор болот. Эки деген энергияга бул 2-, 11-, 20-, 29- числодогулар кирет. Мисалы, 11 болсо, 1 плюс 1 2 болот. 29 болгондо, 2 плюс 9 11 болот. 11 болгондо, бирге бирди кошсоң, эки болот. Пока бир сан чыкмайын, кошосуң бирине биринчи, аягында бир сан чыгат. Мисалы үчүн, 29 болгондо, экиге тогузду кошсоң, 11, бирге бирди кошсоң, эки. Ошондо эки деген энергия болот. Эки энергиясы 2-, 20-, 29-, 11- числодогу энергия. Бул энергиядагылар, баягы айткандай эле, тубаса психологдор, тубаса дипломаттар, тубаса эзотериктер. Любой адамдын жанына келип сүйлөп, аурасын сезип, билип кое ала турган энергия да. Ар бир санаа саны, баягы айткандай эле, плюс да, анан минус да болуп бөлүнөт да. Плюс деген бул ак карышкыр, минус деген бул кара карышкыр. Эртең менен турганда эле, мисалы үчүн, сиз өзүңүздүн состоянияңызды билесиз да, кандай настроение деп койсок дагы болот да. Кандай настроение менен турдуңуз? Оң жагыңыз менен турдуңузбу же сол жагыңыз менен турдуңузбу? Это бул ар бир адам өзү чечет. Кудайым бизге ар бир күндү, ар бир энергияны берет, туурабы? Берген энергияны кайсы жакка колдонобуз, бул биз өзүбүз чечебиз. Эгерде эртең менен турганда эле аффирмациялар менен турсак, эртең менен турганда эле позитив менен турсак, эртең менен турганда эле жакшы сөздөрдү айтып, өзүбүзгө дух бере турган сөздөр менен турсак, бул биз өзүбүздү тандап атабыз. Выбор за нами да всегдачы. Өзүбүздүн жакшы, оң карышкырды тандайбыз дагы, позитив менен баардык бир берилген күн позитив менен өтөт. Эгерде эртең менен турганда эле ныть этип, бир нерсеге капа болуп, анан кечээ ушундай болуп калды эле деп, кечээги күндү дагы эстеп, ушундай болуп тура турган болсок, биз терс карышкырды тандадык да, кара карышкырдычы. И ошол күнүбүз эртеден кечке чейин ошол состоянияда өтүшү мүмкүн да. Кызык экен. Эртең менен турдук, жакшы көңүл менен, мурун ачык, а обедте оңдоп кетсе болобу? Ар бир адам ар бир секундта оңдоп кетсек болот өзүбүздүчү. Оозубуздан сөз чыгып атканда эле, эгерде биз негатив сүйлөп аткан болсом, өзүм тутуп туруп, ошол жерде токтоймун. Глубокий вдох выдох менен жакшы, өзүңдүн сөзүңдү байкап туруп, жакшы жака өзгөрсөң болот. Экилер дайыма ушундай, өзү уверенный сүйлөсө дагы, туурабы деп башкалар менен оюн сурап сүйлөйт. Себеби алар тубаса дипломаттар болот да, бирөөнүн ою менен ар дайым эсептешет. Ушундай күчтүү жактарыбыз бар. Мен эмнени айткым келип атат? Эки деген энергия деле башка сандардай эле ак карышкыр, минуста, анан плюста болот. Жана айткандай эле, эгерде эки деген энергия плюста болсо, бул өтө күчтүү аткаруучу. Бир тапшырманы ишенип, эки деген энергияга айтып аткартсаңыз болот. Мисалы үчүн, сиздин срочный ишиңиз чыгып атса, ушул съемкага деле, эгерде жаныңызда эки деген энергия дайым иштеп, сиздин жаныңызда жүргөн болсо, ошол адамга ишенип таштап кетсеңиз, сиздин оюңуздай кылып аткарып коет. Ал дайым сиздин оюңуз менен эсептешкендиктен, ушуну кандай кылсам, мындай кылсам сизге жагабы, кандай деп ойлойсуз деп, сиздин оюңуз менен дайым эсептешип сурашат да. Ошондуктан өтө күчтүү аткаруучулар булар, экилерчи. Андан кийин дипломатичность, тубаса дипломаттар. Мисалы үчүн, үйдө эки деген энергиядагы кызбы, уулбу төрөлгөн болсо, ошол үйдө ынтымакка ар дайым чакырат. Ошол үйдө эки деген энергия аркылуу баардыгы тез тез жолугушуп, үйдө ынтымак болот, уруш талаш болбойт. Себеби ал уккан бир үйдө деле, бир класста деле, бир обществодо деле, мисалы үчүн, бирин бири жамандагандар болот. Ушундай жерде анын оюн дагы угат, мунун оюн дагы угат, бирок бири бирине жараштырып, дипломат, өтө күчтүү дипломат болуп коюшу мүмкүн да эки деген энергиячы, эгер плюста болсо, ак карышкырда болгондочу. Ошон үчүн Сюцайда айтылат, тышкы иштер министри, министр иностранных дел деп айтылат да Сюцайдачы. Ошон үчүн эки деген энергия дипломат, күчтүү. Анан желание понять других дейт, бирөөнү түшүнгүсү эле келе берет. Экинин напсиси, экинин эго деп коет. Эго бул напси, туурабы? Экинин эгосу өзүнө эмес, башка бирөөгө каратылган да. Бирөөнү эле түшүнгүсү келе берет, дайым түшүнүү энергиясы келип турат. Ошондуктан эки деген энергия отурганда эле жанына келип сурап сүйлөшкүсү келе берет, өзүнүн проблемаларын айткысы келе берет. Адамдарчы бүт проблемаларын эки деген энергия гана уга алат да, башка энергияларга айтсаң, укпайт. Алардын напсиси башка жака каратылган да. Экинин энергиясы бирөөгө каратылгандыктан напсиси, ошон үчүн кандай проблемасы болобу, кандай өзүнүн кубанычы менен бөлүшсө дагы, экиге келип бөлүшө берет дачы. Мен ушундай болдум, ушундай жыргадым да десе дагы, ии, сонун экен деп угушу мүмкүн. Мен ушундай болдум, депрессияга түштүм, оорудум десе дагы, ии, койчу, ошондой болду деп, ошол аурага дагы кирип кете берет да. Сочувствие. Да. Умение выслушать, да. Да, очень мындай өтө гибкая энергия да. Эми биз Сюцайда на уровне энергия карайбыз да, энергия катары карайбыз, адам эмес, энергия катары. Эми биз энергиябызда энергия катары. Алтыда комфорт, комфорт десе. Алтынын напсиси өзүнө комфортко каратылган. Только каерде мага комфортно, ошол жерде. Бул машина мага комфорт алып келип атабы, мен отурсам, мне комфортно деп ушинтип отурушат. Адам менен сүйлөшкөндө дагы, эгер мындай неприятный запах болсо, мне некомфортно дешет да аларчы. А экилерге башкага каратылгандыктан, баардык нерсеге чыдап, эгерде оорусу менен дагы бөлүшө алат, позитиви менен дагы бөлүшө ала турган энергия эки. Эгер ак карышкырда болсо, плюста болсо, эртең менен турганда плюс энергияны тандаса. Түшүндүрө алдымбы? Түшүндүрө алдымбы, туурабы деп, бирөөнүн ою менен ар дайым эсептешет да эки деген энергиячы. Меники туура, жок деп отурбайт да. Мисалы үчүн, бирдин энергиясы только өзүнө каратылгандыктан, менин оюм гана туура, менин айтканым туура деп, туурабы деп оозунан сөз чыкпайт алардынчы. Себеби мен өтө туура сүйлөп атам, менин айтканым гана туура деп ойлонот. Экилер өзү туура сүйлөп атса дагы, сомнение кылып, всегда мен туура айтып атамбы деп сурап турат. Түшүндүрө алдымбы? Ооба, минусун айтып берейин. Эки деген энергия кара карышкырда болсо, кандай жактары болот? Экиленет, двойственность, экиленет, бир нерсени чече албай кыйналат. Мисалы үчүн, эртең ушундай экскурсияга, нерешительность. Двойственность, экиленүү. Мисалы үчүн, эртең ушундай экскурсияга чыгып келели десе, эки ойлонот дагы, мен чыгам деп сразу айтпайт, мага убакыт бер, мен ойлоноюн дейт. Ал ойлонгуча нормальный эки, эки деген энергия 3 күн ойлонот. Себеби эки деген энергия бүт нерсени через тело, тело су менен тартып ала турган энергия да. Тело, ар бир клеткасы менен ойлонот даже чи эки деген энергиячы. Ошон үчүн экилерге бир сунуш айтсаңыз, мен ойлонуп көрөйүн дейт, унчукпай эле ответ бербейт биринчичи, барам, барбайм дебейт. Анан 3 күндөн кийин чече албаса, ал энергия уже минустагы, кара карышкырдагы, депрессиядагы эки энергия деп айтылат да. Себеби экинин уму мындай акырын иштейт. Бул женская энергия да, аялдык энергия. Аялдар кандай болуш керек? Гибкая болуш керек. Аялдар кандай болуш керек? Эмоцияда эмес, анализ менен чечкен, всегда ушундай болуш керек да эмичи аял киши. Ошон үчүн эки аялдык энергия дагы дайым чечкенде дагы ойлонуп, анализ кылып, бүт тело сунан өткөрүп, туура кылып атамбы, туура эмес кылып атамбы, мен өзү барышым керекпи, барбашым керекпи деп ойлонуп, анан 3 күндө ответ берсе, бул экинин энергиясы иштеп атат деген сөз. Эгер 3 күндө дагы ответ жок болсо, ал энергия иштебей эле депрессиядагы адам дегенди түшүндүрөт да. Ошон үчүн бир сунуш айтканда, экилерден сразу ответ күтпөй эле коюң да. Себеби ал да, ал ойлонуп, сар эсеп кылып, анализ кылып, анан жооп бере турган энергия да. Таң калып калдыңыз, түшүндүңүзбү? Кантип безболезненно, кантип бөлдүрүш керек? Ошол эки деген энергия дайыма ушундай ойлонуп жооп берет да, баардык нерсени через тело өткөрүп, мен ошондо барсам туура кылып атамбы, туура эмес кылып атамбы, балдарым калып кетсечи, ушинтип сомнение, экилөнүү келе берет да оюначы. Ошондон чыгыш керек да эки деген энергиячы. Экиленүүдөн чыкса, бул депрессиядан чыкты деген, эки деген энергия депрессиядан чыкты деген сөз. Жандай албай атат да, бияка барсамбы, мындай кылсамбы. Ошол энергия дайым басат да. Ошондо бир чечим кабыл алыш үчүн 3 күн. Чечимге түртүгүш үчүн эмне кылыш керек? Бир чечимге түртүгүш үчүн шаштырсаң дагы, көбүнчө шашкан шайтандын иши дейт го. Мен экимин да, көрдүңүзбү, мен сразу мындай шашпай, акырын чечип, анан ответ берет өзүчө. Шаштырсаң дагы, ал сөзсүз адашып калышы мүмкүн. Ошон үчүн ар бир адамдын өзүнүн ою бар да. Ойлонуп туруп 3 күндө ответ берсе, мен барамын деп, бул туура кетип турган энергия. Ошондуктан эгер эки аялыңыз болсо, таанышыңыз болсо, биз эртең шашлыкка кеттик, давай дебей, 3 күн мурун шашлыкка бара аласыңбы, ойлонуп көр, 3 күн убакыт берем десеңиз, ответ берет болобу ушундай. Анан сомнения га көп түшөт, сомнение энергия келе берет да мээсинечи. Сомнение энергия кантип келет? Ошол кылып аткан ишимди эле мен туура эмес кылган жокмунбу, кандай болот экен деп, ушинтип экиленип, сомнения га түшөт да. Ушул энергия минуста болгондо басат, плюста эмес, минуста болгондочу. Ошон үчүн сомнение басып, кыйналып, ответ бербей турган болсо, ушул экинчи число окшойт деп ойлонсоңуз болот да. Депрессияга көп түшөт. Депрессия дегенди жер тартат да, жаткысы эле келе берет, жер тартып, ошол көп уктап, депрессиядан чыга албай калган эки көп жатып калат, тура албайчы. Ошон үчүн экилерге кандай сунуш берет элем эгерде Өзгөчө депрессиядан чыгуу да айтыңызчы. Аял киши болгондон кийин, эми биз көбүнчө ошол 33 жаштан кийин миссияга келгенде эки деген энергия депрессияга көп түшүп кетет да. 33тө башка энергия берилип атпайбы кудайманчы. Ошол энергия келгенде көбүнчө депрессиядан чыга албай калышы мүмкүн. Ошон үчүн биз айымдар клубуна чакырабыз. Число дон жанагы миссияга өткөн жерде жакшыраак түшүндүрүп койсоңуз. Санаа санынан миссияга өткөн жерде. 33төн мындай болот деп айтып кетсеңиз. 33кө чейин кудайым бизге төрөлгөндө туулган күнүбүз биздин санаа саныбыз да, энергия бул. Ошол энергияда 33кө чейин жүрөбүз. Мисалы үчүн, мен 20-число болсом, эки болуп, экидей үйдө дипломат, экидей жакшы эне, жакшы жубай, түшүнүп, күйөөңү түшүнүп, баардыгын түшүнүп жүрөсүң да. А 33кө келгенде ошол нерсе бүткөндө, кадимкидей чарчагандай болот экенсиң да. Болду, мен эмнеге түшүнүшүм керек депчи, пускай мени түшүнсүн деген дагы ушундай келет экен да. Келгенде менин миссиям беш.